Салам алейкумдар. Салам алейкум, достар. Салам. Қаштарсыздар ба? Ардақты мекендештер, Биоит ишканасының урматтуу эмгек жамааты жана бүгүнкү иш-чаранын катышуучулары, биз бүгүн өлкөбүз үчүн, эл журтубуз үчүн дагы бир маанилүү окуяга, жаңы фармацевтикалык заводтун ачылышына күбө болгону турабыз. Маанилүү окуя дегеним, бул кезектеги эле өндүрүш ишканасы эмес, бул дартка кабылып, ооруга чалдыккан жарандарыбыздын сапаттуу жана заманбап дары-дармектерге жеткиликтүүлүгүн камсыз кылууга, импортко болгон көз карандылыкты азайтууга жана ата мекендик өнөр жайды өнүктүрүүгө өбөлгө боло турган ишкананы ачууга чечкиндүү кадам таштап олтурабыз. Тагыраак айтканда, дары-дармек каражаттарын өндүрүүчү Биоит фармацевтикалык заводунун инъекциялык формадагы дарыларды чыгаруу блогунун ачылыш аземинде турабыз. Биоит ишканасынын аймагында долбоорлонуп курулган жаңы завод жогорку сапаттагы инфузиялык эритмелерди, инъекциялык ампулаларды жана көз тамчыларын чыгарууга багытталат. 4,5 000 чарчы метр аянтты ээлеген бул ишкана эл аралык GMP стандарттарына ылайык келет. Бул жерде элибиздин саламаттыгына кам көрүү маселеси тургандыктан завод Италиянын, Германиянын, Түштүк Кореянын жана башка алдыңкы өлкөлөрдүн заманбап жабдуулары менен жабдылганын азыр өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Башкача айтканда, эң алды менен дары-дармектердин сапатынын жана коопсуздугунун жогорку деңгээлде кепилдик берүү маселеси эске алынды. Урматтуу замандаштар, Кыргызстан калкынын саламаттыгына кам көрүү мамлекеттик саясаттын приоритеттүү багыттарынын бири болуп саналат. Мына ошондуктан заводтун курулушу мамлекеттик саясатты ишке ашырууга түздөн-түз салым экенин баса белгилеймин. Жалпы дары-дармек дегенибиз менен бул завод өлкөбүздүн тарыхында алгачкы жолу инфузиялык эритмелерди, ампулаларды жана көз тамчылатмаларын чыгарган ишкана болуп калды. Жогоруда белгилегенимдей, дары-дармек жаатындагы импортко болгон көз карандысыздыгыбызды кыйла азайтат. Ага жараша дары-дармектердин баасы дагы төмөндөйт. Оорулардын түрлөрү көбөйүп жаткан бүгүнкү заманда мындай ишкананын курулушу менен элибиздин дары-дармектерге жеткиликтүүлүгүн камсыздайбыз деп ишенип турамын. Алдын ала эсептөөлөр боюнча завод жылына 18 миллион литр инфузиялык эритмелерди, 57 миллион инъекциялык ампулаларды жана 31 миллион флакон көз тамчыларын чыгарары күтүлүүдө. Бул өндүрүлгөн продукциянын көлөмү өлкөбүздүн муктаждыгын толук камсыздап, андан сырткары экспортко дагы чыгабыз деп турабыз. Баасы 13 миллион АКШ долларын түзгөн бул долбоор өздүк каражаттын эсебинен жана Россия Кыргыз өнүктүрүү фондунун Насия линиясынын эсебинен ишке ашырылды. Кечээ жакында дагы өзүңүздөр күбө болдуңуздар, Ошто дагы бир инсулин шприцтерин чыгарган заводубуз ишке кирди. Мына ал заводубуз дагы ишке кирери менен жүздөгөн миллион даана шприцтерди буйрутма алып, экспортко чыкканга уже иштей башташты. Мурда андай шприцтердин баарын биз импорт кылып алып келет элек. Мына эми өзүбүз тескерисинче экспорт кыла баштадык. Ар бир ишкана курулган сайын жаңы жумуш орундары пайда болот. Бул заводдун ишке кириши менен дагы 100 жакын жумуш орундарын түзүлөт. Натыйжада экономикабыздын өнүгүшүнө, бюджеттин кирешелерин көбөйтүүгө жана ички дүң продукцияны арттырууга өз салымын кошот. Бүгүнкү ачылып жаткан ишкана технология менен өндүрүштүн эле салтанаты эмес, ал мамлекеттик органдар менен бизнес коомчулуктун элдин кызыкчылыгына багытталган маанилүү долбоорлорду ишке ашыруу үчүн бириге алышаардын айдан ачык мисалы десем жаңылышпаймын. Ийгиликке жетем деп алдыга максат коюп, бир катар тоскоолдуктарды, кыйынчылыктарды ашып өтүп, тер төккөн мээнеттин аркасында бүгүнкү жетишкендигибиз жаралды десек болот. Бул заводду курууга баштан аяк катышкандардын баардыгына ыраазычылык билдире кетейин. Долбоор силердин билимиңердин, кесипкөйлүгүңөрдүн жана ишке берилгендигиңердин аркасында ишке ашты. Анда эмесе баарыңыздарды бүгүнкү жакшы саамалык менен чын дилимден куттуктаймын. Элибиздин саламаттыгына кам көрүүгө багытталган ишканабыз баарыбызга кут болсун. Келечекте фармацевтика жана медицинадагы жетишкендиктер менен сыймыктана турган мезгилге жетели. Биоит ишканасынын ишмерлиги илгерилей берсин. Бул биздин азыркы иштеп аткан заводдон чыккан
таржетка, капсула, порошок. Экспорт кеткен продукциялар. Муну уже экспортко кетип атасы. Көп экспортко кетип. Жеге лапнац. Новакай, новакай. Квартурдо. Коридордо 30-40 паскаль давление. Азыр биз байкап айтабыз, аны эшик ачылган жерден. Сүрөт бул жактан келет. Келет, бул жерден баягындай кетип сырткы неме коробкаларынан упаковкасынан полный чечилип туруп, анан бул жака келет. Анан бияка өтөт. Бул жерде, бул жерде ошондо ошондо сырлоолор бар ачылып, таразага тартылып, канча керек болсо. Бүт бардарда реакторлар. Бизде бул эки уюр. Бүт асылкы жабдыктарды, технологияны жасаган каталог үстүндө. Жалпы органикалык комитетте заңтайбыз.